Быйыл Аксыдагы кандуу окуяга 22 жыл толду. 2002-жылы 17-мартта Аксы эли Акаевдин бийлигине каршы нааразычылык акциясына чыгышып, ачкачылык жарыялашкан. Элдик толкундоону токтотуу максатында көрүлгөн ырайымсыз аракеттерден алты адам каза болуп, бир нечеси ур токмокко алынган. Бул каргашада Кадыркул Сапаралиев 37 жашында мыкаачылык менен өлтүрүлгөн. Анын артында жубайы жана төрт кызы калган эле. Менин жолдошум Кадыркулду атып эле койбостон, баягы чала жан болуп жатканда тез жардам убагында берилсе, өлбөй калмак да. Ошол тез жардам мамлекеттик ошо ички иштер органдары тарабынан болгон эмес. Кайра өлүш керек, бул өлсүн деп, башын асфальтка уруп, опилкага жүктөп, анан дагы больницага барганда аны көзүн чугуп, оюп салган да. Анан ушундай кордуктарды көрсөткөн. Эми ал күндөрдү эстесең, эми мындай тура албайсың да. Кыргызда эл редкий, ар ким улуту өзүнүн эли жөнүндө бийик ойлошко акысы бар, бул преступление эмес. Үзөңгү коштун Кытайга берилишине укук коргоочу Шералы Назаркулов дагы каршы чыккан. Ошол кезде Бишкектеги «Асаба» гезитинде баяндамачы, аналитик болуп иштеп турган Назаркулов Акаевдин жер сатуусуна нааразычылык билдирип, 22 күндүк саясий ачкачылык акциясынан улам каза болгон. Үч гана улутту билем: библейский нация деп еврейди билем. Анан кийин Алла Таала ушул еврейлердин утуруп пайгамбар жибере берип, жадап бүткөндөн анан араб берген улут, арабты билем. Анан эми экөө эле тытыша бербесин деп, үчүнчү калыс болсун деп, өтө терең маданият бар кыргыз улутун билем. Бирок ушул улут бүгүн гулливердей уктап атат да. Бунун өлүмү ушул кыргыз элинин бүтүндүгү үчүн өлгөн да. Аксы окуясы Кыргызстандын соңку тарыхындагы кара тамга менен жазылган саясий окуялардын бири болуп калды. Өлкө бүтүндүгү, элдин эркиндиги үчүн өз жанын аябаган аксылыктардын эрдиги эч качан унутулбайт. Кечээ 17-март күнү Аксы окуясында каза болгондор эскерилип, маркумдардын эстелигине гүл коюлуп, куран окулду. Мен учурдан пайдаланып, ушул биздин Аксы окуясында каза болгон, биздин шейит кеткен баатырларыбыздын жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтам. Эми бул биздин келечек муунга сабак болуш керек, бул тарых болуп жазылып калат. Бул окуя элдин эсинен эч качан чыкпайт, эч качан бул унутууга да болбойт. Анан жылда келип, мына ушу төрт бала бул жерде окко учкан, экөө Кербен шаарында учту, алты бала. Анан Бишкектеги жанагы ачкачылык жарыялап өлгөн бала менен жетөө болду. Эми жыл сайын келип, ушул жерге гүл коюп, ошол өткөн бир боорлорубузга куран окуп, аларды эскерип коюу биздин адамдык парзыбыз да. Анан эми мына Кудай ошо элдин тилегин эми ишке ашырып келаткандай болуп атат. Азыр эми турмушубуз кичине оңолду. Кетип калгандарды, ошо кайтыш болгондордун жаткан жери жайлуу болсун. Ошол кишилер колдоп, ошол кишилер эгер өмүрүн кыйбаса, мүмкүн кээ бир өкмөт адамдары кабыл албай беле, ушундай состоянияга жетип калдык беле. Ошондуктан мен аларга көңүл айтам, жаткан жери жайлуу болсун. Эми мындай революция, мындай жоготуу, мындай ситуация болбосун, эл журттан мен суранып кетет элем. Аксы окуясынын каармандары тарыхый бурулуш катары чоң сабак калтырышты. Бул трагедиядан азыркы жана келечектеги муундарыбыз сабак алып, бакубат жашоого умтулушу керектиги президент Садыр Жапаровдун кайрылуусунда айтылат. Биз Аксы окуясын жадыбыздан чыгарбай, элдин үмүт тилегин аткаруу үчүн жан үрөп иштөөдөбүз. Төрт тарабы шай келген, кен байлыктарга бай келген, жаратылышы кооз, суусу мол өлкөбүздү өнүктүрүүгө кылымдарды карытып келаткан, ары нарктуу, ары салттуу кыргыз элинин бакубат турмушун камсыз кылууга бар аракетибизди жумшап жатабыз. Бир катар тармактарда жүргүзүлүп жаткан реформалардын негизинде орун алган көйгөйлөр четинен чечилүүдө. Албетте, мунун баары бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарган биримдиктүү журтубуздун колдоосу астында ишке ашууда. Асель Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, «Регион» телеканалы.